Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана менин энем программасынын сүйүктүү катталуучулары, туруктуу көрүүчүлөрү! Мен азыр Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Ана Кызыл деген айылга кетип баратам. Мына ошол Ана Кызыл айылында бир куттуу энени куттуктаганы атайын Россиядан, ушу Кыргызстандын жер жерлеринен өзүнүн кыздары, туугандары бүгүнкү сүйүнүчүнө ортоктош бололу, сиздин программаңыз менен ушул менин энем программасына биздин сүйүктүү апабызды кошуп куттуктайлы деген бир чын ниеттерин билдирген экен. Мен азыр алыстан жол артып ушул жерге келип калдым. Алыстабай, менин энем программасын акмалап туруңуздар. Кандай окуялар болот, аны сиздер менен чогуу көрөбүз. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Жакшы. Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Эне билеби, билбейби? Апам билбейт эч Таптакыр эч нерсени. нерсени билбейт, э? Эч нерсени билбейт. Ошого биз бүгүн бир сюрприз кылып, кубанычына кубаныч кошуп, көңүлүн көтөрүп, сүйүнтүп коелу деп чогулуп турабыз, кыздар, балдар, келиндер, баардыгыбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, бул менин энем программасы. Мынакей мен азыр Ош облусунун Өзгөн районуна караштуу Ана Кызыл деген айылга келдим. Бул жерде сиздин Динара эле атыңыз? Санабар. Санабар эне. Динара. Кызы мен менен. А Москвада бияктагы ким эле? Мина бар. Мина бар. Дилбар. Дилбар и Санабар эже. Эми акырын келе бересиздер, азыр биз баштайбыз. Саналуу мүнөттөрдө биз ушул эненин аты ким эле? Омина. Аминахан энени куттуктаганы кирип барабыз. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, бүт неберелери мынакей даярданып, аябай катуу даярданышкан экен, мынакей чеберелери. Аксап калсам узун жолдорду, жүрөккө үнү угулат, эркелетип мени койгондо. Асыл жан экен алтын апакем, бакыт дайым жүрсөңүз эсен, өмүр бак экен. Кандайсыз, эне, жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы, эне? Бул топту тааныйсызбы, тааныбайсызбы? Тааныйм. Тааныйсызбы? Мынакей, эне, бүгүн сиздин туулган күнүңүз экен. Бул менин энем программасы, ошого атайын биз Оштон атайын сизге келдик. Бул Минабар деген кызыңыз, Санабар деген кызыңыз атайын ушу буйрутма берип, ушул программага менин дагы энеми бир куттуктайын, элге окшоп мен дагы энемди мактайын деген бир ниетин билдиришкен эле. Мына ошол мүнөттөр мына азыр алдыбызга келип отурат. Эне, кандай таасирленип атасыз? Билдиңизби, билбедиңизби муну? Билбей калдым, окшойт, өздөрү эле кылдык. Өзү сиз такыр билген эмессиз, а? Ооба. Азыр анда кыздарыңыздар күтүп турат, азыр белек бешиктерин тапшырганча бирден, анан сизден кеңири интервью алабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу эжелер, бирден тапшыра бериңиздер. Кезектеп кезектеп тапшыра бериңиздер энеге болгон аманатыңыздарды. Эне, Жакыныраак отурасызбы? Берираак отуруп койсоңуз, эне, жакыныраак отуруп койсоңуз. Албетте, мунун ичинде биздин деле подаркаларыбыз бар, гүлүбүз, жолубуз, тортубуз дегендей. Анан менин энем программасы такыр эч нерсе алып келбепти деп ойлобоңуздар. Жакшысызбы? Келгиле. Энесиз үйгө кирсең, жарык болбойт, энесиз үйгө кирсең, көңүл толбойт. Канчалар көңүл бурса дагы, бизге мээрим төксө дагы, өз энеңдин мээримдей мээрим болбойт дегендей, апа, сизди баарыбыз жакшы көрөбүз, сүйөбүз. Сиз пешенебизге бар болуңуз. Анан сизге арзыбаган белегибиз бар, ошону алып койсоңуз, а. Анан катар секин секин бере беребиз, апа. Анан сиз 11 баланы төрөдүңүз, апа, өстүрдүңүз, тарбияңызды бердиңиз. Анан ушул жакшынакай колдоруңуз менен бизге канчалаган ысык нандарды, самсаларды жаап бердиңиз. Негизи бизге сиз ушу колуңуз менен аябай мындай балык куруп бергениңиз эч кимибиздин эсибизден чыкпайт. Биздин Арзыбай мындай белегибиз бар эле, ушуну ушу колуңузга Рахмат, балдар. салып, дайыма дагы эле колуңузду иштетип жүрө берсеңиз, биз ошого кубанычтабыз. Мейли. Бактылуу болуңуз, апа. Рахмат. Ушуну тагып, жаркылдап жүрө бериңиз, апа. Өмүрүңүз узун болсун, оорубаң эч качан. Пешенебизге бар болуң, а. Ач. Эне, кандай таасирленип атасыз? Кандай? Сүйүнүп атам. Сүйүнүп Өзүмчө. атасыз, эне? Ооба. Мындай белектер болду беле буга чейин? Жок. Жок, видео камерасы менен, менин программа Жок, менеси жок, менен жок, буга жок, чейин болгон болгондур, албетте, баягы 10 000. Болду эми. Эне, мындай да, 10 000 сом берсе, бир жумада жок кыласыз, 5000 сом берсе, 2 күндө жок кыласыз. А мындай подаркаларды берсе деле, бул подаркаңыз турушу мүмкүн, бирок биз тартып аткан видео тасма эч качан өчпөйт, эне. Ошон үчүн кыздарыңыздын ниети ушул. Рахмат. Кийинкиси. Мен дагы. Өзүңүз тааныштырып. Мен кичинекей кызы болом. Мен дагы ушу эмне деймин, ушу жакшы апам, абжемин айткан сөздөрүнө кошулам. Апам бар болсун, биздин бактыбызга, оорубасын, ар дайым ушу биздин үйүбүздүн жарыгы болуп, үйүбүздүн көркү болуп жүрө бериң, апа. Оорубаң, эч качан оорубаң. Ушу кыздарыңыздын, балдарыңыздын бактысына, баарына бар болуң. Ошо өмүрүңүз узун болсун, апа. Турецкий таза жок болуп атат. Динара, кол чаап турабыз. Жолуктун тазасы дең, а. Башыңыз аман болсун, апа. Оорубаң, апа, сизди жакшы көрөм, жакшы көрөм. Өзүңөр дагы тынч болгула. Тынч болгула. Апа. Кана. Ошондой эле дагы бир элде сөз бар да: кызың жакшы чыкса, бир бактың, уулуң жакшы чыкса, миң бактың, анан ушундай жакшынакай келиндериңиз жакшы чыкса, чын бактың дегендей, келиндериңиз дагы куру болуп турбастан, апа, сизге алыста жакында кабарлашып турайлы деп, сизге телефон тартуулагысы келип турушат. Ушуну алып, дайыма сүйлөшүп турасыз, апа, келиндериңиз менен. Анакей, телефондун дагы смартфонубу? Смартфон, айфон деп. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул ошондо келиндердин атынанбы? Мына келин менен кайнененин мамилесин көрүңүз. Келиндери кайненесине смартфон белекке берип атат. Бактылуу болгула. Келиндер да бирөө бир эки ооз сөз сүйлөп койбойбу кайненесине? Кана, кайненеңиздин өзгөчө касиеттери. Биздин апабыз, өзүбүздүн, эч качан оорубасын, небере чөбүрөлөрдүн, уул кыздардын урмат сыйында, төрүбүздө көрк болуп жүрө берсин. Канча болду бияка келип, келин болгонуңузга канча болду? 13-14 жыл болду. 13-14 жыл болду. А местный болуп калыпсыз да уже. Дагы кайсы келинде? Мен. Келиндер мындай сүйлөй бересиздерби же эжелерин аракка алып барып турайлыбы? Тамаша. Кичинекей Тамаша. келин болом. Апам мени келиндей эмес, эң кичинекей кызындай, кенже кызындай көрөт. Апамды биз жакшы көрөбүз, апамды сыйлайбыз. Апам биздин пешенебизге бар болсун, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, ушу биздин арабызда жүрө берсин. О, келиниңиздин көзүнөн жаш чыкканы калды го, бир аз дагы сүйлөгөндө жаш чыгат эле. Жакшы көрөт экен да. Бул эң кичине кичүү келиниңизби? Ооба, кичинекей. А, кудай кааласа, сизди жүзгө чыгара турган ушул келин экен да анда. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей эненин смартфону, мынакей жакшынакай WhatsApp менен эми Instagram, Facebookта акырын отура беребиз эми, сыр бербей. Дагы кимдер сүйлөйт, кана? Небере келин сүйлөйт. А, небере келин, мынакей. Гүлү дагы укмуш экен, мынакей. Чоң Айта келин бериңиз. болом. Кайне, дайым ушинтип биздин жакшылыгыбызды көрүп жүрө бериңиз. Небере чебере кыбыралар көрүп, балбайган байбиче болуңуз. Дайыма ушул төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз. Рахмат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кыздары, неберелери, келиндери Оминахон эненин сүйүнүчүнө ортоктош болуп турат, мынакей. Дагы кийинкилер. Кана, ишенген келин дегени, комментарий бериңизчи ана. Сиз эмне үчүн кайнэжеңиз ишенген келин деп атат? Себеби барбы? Сөзсүз бар да. Айта бериңиз, эже. Издеп көрсөң баары түгөнбөй, чексиз. Энеси бар үйдүн ырысы бар дегендей. Энеси бар үй бейиш, эне бейиштин эне бейиштин тамаанын астында демекчи, ар дайым пешенеңизге бар болуңуз, аман болуңуз. Сизди сыйлайбыз, урматтайбыз, бар болуңуз дайыма. Тынч болуңуз. Бул небереси дагы сүйлөбөсө болбойт, мынакей, эң чоң небереси. Кандай, ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Ар дайым ушу биздин төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиз. Ушуну дейбиз, самое главное, сизге ден соолук тайна. Ден соолугуңуз чың болсун. Мына Оминахан эненин мына эки кызы турат да бул жерде. Ушул күнгө чейин ушул энеге «Мен сизди жакшы көрөм» деп айтып көрдүңүз беле? «Апа, мен сизди жакшы көрөм» деп. Дайым эле айтып келебиз, бүгүнкү өзгөчө болуп атат да. Мына азыр эл көзүнө, мына эл көзүнө, душман көзүнө эмес, эл көзүнө, мына ушул арай көзү чарай, ушу менин энем программасына катышып аткандан кийин эл көзүнө сиздер дагы энеңиздерди мактаганы, даңктаганы ниет кылып атасыздар да. Мына ушул учурдан пайдаланып айтып коюңуздарчы. Апа, биз сиз үчүн сыймыктанабыз, сиз бар үчүн дайыма пешенебизде бар болуңуз, эч качан оорубаңыз. Сиз үчүн сыймыктанып, дайыма сизди жакшы көрөбүз, жүрөгүбүздөн жакшы көрөбүз, апа. Бул 1 метр туруп алып айтпай, барып кучактап Сизди койбойсузбу? жакшы көрөбүз. Жаш балдар мындай болуп турасыздар кичине. Силер бар. Сизди жакшы көрөм, сизди жакшы көрөм. Мен дагы билесиз, сизди жакшы көрөм, апа. Биз сизге ыраазыбыз, апа. Дагы ким? Москвага азыр эненин, бул менин энем программасынын атынан жолукту салып койбойсуздарбы? Эстен чыгып кетиптир го бул таптакыр. Биз биринчи баштарды окуйбуз да, сенден мурда. Ооба, биз, менин подаркам эсимен чыгып кетти. Мынакей, азыр кызы Дамира дедиңиз беле атыңызды? Динара. Динара кызы биздин белегибизди салып атат. Азыр дагы сүйлөй тургандардан ким калды? Неберелерден сүйлөйт. Неберелерден сүйлөйт азыр, энеден интервью алып алган болосуз. Небереси. Небереси болосузбу? Энеңизди жакшы көрөсүзбү? Ооба. Кантип жакшы көрөсүз? Башка энелерден эмнеси менен айырмаланат? Энем баарынан жакшы, мээримдүү. Дагы? Боорукер, сулуу, баардык энелерден айырмаланып турат. Мектепте окуйсуз да, э? Айбике, сүйлөсө да, бул. Ана, сиз кимиси болосуз? Атыңыз ким? Энеңизге арнап бир ырдап берип койбойсузбу? Сизди жакшы ырдайт дешип атат да мына жердегилер. Кана? Энекем менин байлыгым. Катуураак ырдай бер. Кайрыгым. Алып берем сизге ак жолу, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Ой, молодец, молодец, молодец. Азамат, азамат. Мына бул кимдер? Келин. О, келиндерби? Келиндер көп экен да бул жерде. Өтө Жети келин бар. Жети Жети келин. уул, төрт кыз да. Сиздер кимиси болосуздар, эже? Ушул жерден эле сразу белек печкеңиздерди чыгарып, сүйлөгөнчө тапшыра бериңиз. Апам өмүрү узун болсун, пешенебизге дайыма бар болсун, алдыбызда төрдүн көркү болуп жүрө берсин. Сиз кимиси болосуз, эже? Мен үчүнчү келин болом. Үчүнчү келин болосузбу? Анда белек печкеңиздерди тапшыра беребиз. Жаш балдар мындайраак болуп турасыздар, а? Сөйлөп кетпейин. Дайыма пешенебизге бар болуң. Тынч болгула, балдар, тынч болгула. Мынакей, эне, ушул Москвадагы Миновар деген кызыңыз менен сүйлөшүп коюңуз. Мындай болуп турасыздарбы? Кандай ден соолуктарың? Жакшы, тынч ден соолуктарың, кудайга шүгүр. Өзүң жакшы, ооба. Сизге күтүлбөгөн жерден праздник болуп кеттиби? Ооба. Кандай, өзүң жүрөсүңбү, тынч ден соолуктар? Мен жакшы, кудайга шүгүр, апа, иштейм да, билесиз го. Анан убакыт азыр чуркап эме кылып эле иштен колум бошобой. Кандайсың анан, мамаларыңыз кандай? Кеч, жакшы, ооба, сонун бол. Ооба. Ооба, ошо сизге Рахмат, балам. жолугуп ушинтип, ооба, апа. Рахмат, ишиң илгери болсун. Дайым ден соолукта болуңуз, апа. Ооба, кудай кааласа. Сиз бизди бала, 11 бала төрөп, бизи чоңойтуп, кийинтип, ичиртип, эркелетип, ушул даражага жеткиздиңиз, сизге таазим, апа. Рахмат. Эми мындан бери сиз бизге эркелеп жүрүңүз. Дайым мындай жашты Кудайым дагы экөөнү берсин. 80де секелек болуп, 70те, 90до жакшынакай болуп, 100дө дагы жүзүңүз жаркырап, 110до ойлоп калсак, 120га чыгыңыз. Биздин төрүбүздүн көркү болуп, тойлорубузда жүрүңүз дайым. Кыздарыбызга, небере кыздарга, чебере кыздарга берген насааттарыңыз дайым жүрөгүбүздө сакталып жүрөт. Биз сизди жакшы көрөбүз. Сиз үчүн биз күндө майрам кылганга даярбыз, апа. Болуптур, рахмат. Мен сизди жакшы көрөм. Ооба, жакшы. Ооба, ден соолукта болуңуздар, эч качан оорудум дебестен. Биз баарыбыз жакшы көрөбүз сизди. Болуптур, рахмат, айланып кетейин. Майли, рахмат, балам, айланайын, тынч бол. Баарыңарга салам Москвадан. Ооба, болуптур. Эне, кандайынан таасирленип атасыз, эне? Толкунданып эле, сүйүнүп эле, ушундай жакшына болуп атам. Сүйүнүп атасызбы, эне? Ооба. Өзүңүз жөнүндө айтып бериңизчи, эне. Ушул кайсы жердин кызы болосуз? Сиздердин убагыңыздарда өзүңүздүн бир киши турмуш, тиричилик боюнча бир аз айтып өтсөңүз. Мен өзүм Чаңгеттик болом. Анан кийин ушу Кудай насип кылып, ушул жака буйруган экен, келип ушу бала чаканы, ушуларды таптым. Кудай насип кылса, 11 балам бар: төрт кыз, жети уул бар. Чал болсо кеткен. Анан эми ушулар менен тынч аман бактылуумун деп отурам сүйүнүп. Мындан өткөн бакыт жок да, эне. Мына караңыз, неберелериңиз, кыздарыңыз, балдарыңыз баардыгы кашыңызда. Канча балаңыз сыртта жүрөт азыр? Азыр сегизи талаада. Сегизи талаадабы? Аларды да аябай сагындыңыз го дейм эми, эне катары. Сагынам да, балам. Эне, жаш кезиңизде эмне жумуштарды кылдыңыздар? Жаш кезимде, анда илгери силер кичине элеңер, бакчага иштедим, бакчада заведующий болуп жүрдүм. Илгери эми, азыр кайда. СССР убагында. Ооба, СССР маалында ошентип жүргөнбүз. Өзү баатыр энемин, бала чакам менен ушинтип. Чалыңыз эмне иш кылган, чалыңыз? Комбайнчы. Комбайнчы болгонбу? Ооба, комбайнчы болуп. Эне, ушул айтсаңыз, сиздердин мезгилиңиздердеги ушул келин менен баланын, кайнененин, апа менен баланын, ата менен баланын деги эле ушуга окшогон бир мамилелер кандай болгон, эне, азыркыга салыштырмалуу? Азыркыга салыштырмалуу ол маалда бир жакшы эле да. Эми Кудайга шүгүр, же мен жакшымынбы, же балдарым жакшыбы, же келиндерим жакшыбы, эч неме кылбайм азыр. Баардыгы жакшы, балам. Кудай насип кылса, Кудай кааласа. Эми ушул учурдан пайдаланып, мына ушул сизге, сизди белектери менен шок кылган, белектери менен таң калтырган ушул балдарыңызга бир бата берип койсоңуз, эне. Ушу алыстагы, жакындагы, мына ушул жерде жайгашкан небере чеберелердин баардыгына тийсин. Бисмиллахиррахманиррахим. Эй, Кудай, ушу балдарымна, кыздарымна, ушулардын астында ойноп күлүп жүрөйлү. Ушу балдарым да, кыздарым да, талаадагыларым да, үйдөгүм да тынч жүрсүн, дени башы таза болсун, өмүрү узун болсун, өрүшү жайык болсун, асман ачык болсун, маанайы жарык болсун, тапкан туткандары буйруп насип кылсын. Ушулардын баардыгы аккан суудай өмүрү узун болсун, ак зоодай көңүлү ачык болсун, бак карап, кызылын каралап жүрө берсин, тынч болсун баардыгы. Сен өзүң дагы тынч бол, балам, ден соолугуң менен, бала чакаң менен. Ушинтип ызаат кылып келген үчүн баардыгыңарга тынчтык, ден соолук болсун. Мынакей, эне, жүздөгөн менин каналымды көрсөңүздөр, жүздөгөн энелер ушинтип мага батасын беришет да. Анан ошол эле мезгилде мына ушул өздөрүнүн балдарына дагы батасын беришет да. Анан ошентип батаны бергенден кийин, эми СССР мезгилинде сиздердин талаа түздө иштегенсиздер, тем более бала бакчанын жетектеп келген болсоңуз, бир эки куплет ырдап берсе керек, а, энебиз, а, бир эки куплет ырдап берсе керек. Сизди эстелик атайын тасмага алып аткандан кийин бул нерсени бир аткарып койсоңуз, аябай сонун болот эле. Болсо, болбосо деле майлы. Боло берет, эне, боло берет. Энелерге баардык нерсе жарашат, эне. Кыйгырек бактым бөпөлөп, кыйгырек учту көкөлөп. Кызыман кызмат көрсөм дейм, кызымдын кызын жетелеп, улар бир бактын бөпөлөп, улар бир учту көкөлөп. Уулумдан урмат көрсөм дейм, уулумдун уулун жетелеп. Баардыгыңарга Укмуш ырдайт экенсиз. Баардыгыңарга ден соолук, өмүрүңөр узун болсун, балам. Тынч болгула, дайым ушундай жакшылыктын үстүндө жүр. Сен дагы, балам, ушундайлардын үстүндө тартып, ушу мендей энелериңи тартып жүрө бер, балам. Кыргызстан боюнча бир эле программа бар, эне. Мен ойлоп көрдүм, баардык программалардын баары агып кетти, анан кийин ушинтип түшүп кетти, уруп кетти дегенден көрө ар бир энелер үйдө отурат, азыр баардыгы сыртта жүрөт, туурабы? Ошол энелерден кабар алуу максатында ушул программаны ойлоп таптым, эне. Рахмат, Менин балам. энем деген. Азыр эми мынакей, эми эне ырдагандан кийин келиндери жөн эле ырдаса керек деп ойлойм да. Келиндери ырдабаса дагы бийлеп берсе керек деп ойлойм да. Жана чоң кыз ырдаса керек. Кайсы чоң кыз? Чоң кызыңыз что ырдагандай болуп турат, ушу доңкулдурадай иштегендей. Келди, кыз. Сизден бир нерсе чыкчудай да, эне. Сиз аябай көп ырдап жүрөсүз. Кана, ким ырдайт анда? Сиз бир куплет эстеп туруңуз, азыр ырдап бересиз. Кичинекей келиниби? Жок, болбосо келиндер топтолуп бийлеп бериңиздер. Эми бүгүн бийлебегенде, ырдабаганда, анан качан болсоңуз, туурабы? Кана, ким ырдайт? Караоке менен ырдабайлыбы? Караоке ырдайсыздарбы? Чогуу ырдай бергиле. Уккан, сен да тура берчи. Кана, келиндер, мына үч келинби? Мына төртүнчү келин мынакей. Ушу төрт келинден кантип живой ыр чыкпасын, а? Бир живой ыр чыгат да. Кана, баштадык, баарыбыз тынч турабыз. Келиндер кайненесин ырдап берет азыр. Мынакей. Келиндериң современный экен да. Башталды. Энекем, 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 дүйнөдө табылгыс берекем. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрө көрсөң эсен. Мен дагы дени сак болоюн, ай, оорубай жүрө көрсөң эсен. Болсо да баланын атасы, өзүңө дагы эле баламын. Үшкүрүп каласың алыска, үйүңдөн узаса караным. Үшкүрүп каласың алыска, үйүңдөн узаса караным. Көтөрүп алсаң баары. Кел, Ошолорубуз апама арналды, э. Кайненеме деп. Эми мына кайненени сыйлаганда келиндер ушунчалык болсо болор, мынакей. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, а? Урматтуу көрүүчүлөр, мен азыр Ана Кызыл айылында турам, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, мынакей. Бул үй бүлөнүн бүгүнкү күндө ушул үй бүлөнү түптөгөн Омина эженин, эненин сүйүнүчүндө чек жок. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар. Неберелери, чеберелери коштогон, кыздары баш болгон топ курчоого алып турат. Мындан өткөн бакыт жок болсо керек ар бир үй бүлө үчүн, ар бир эне үчүн дагы мындан өткөн бакыт жок болсо керек. Асырайт балам деп мээрим толгон жүрөк, айланып күйүнгөн эне гана, аруу толгон жүрөк. Сан ойлор карыткан, сана тарткан жүрөк, дүйнөмдө жарык шам сиз, ар бир таң жол карап күтүп жүргөн. Жаным, дүйнөм, берекем. Сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак күйөрүм, энекем ай, апакем ай. Убайымды тартып, уйкусуз таңың мен түйшүгү көп, жаны барына көнгөн, чачыңыз агынен. Алыста жүрсөм да, өзүңдү бүт оюм, сагыныч ор болуп, куса толуп баратам сага учуп. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем. Сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак күйөрүм, энекем ай. Алло, апам, апаке, жаным, дүйнөм, берекем. Сагынычта улуңуз ар күнү. Алтын асыл апакем, арубак күйөрүм, энекем ай, апакем ай, апакем ай. Кандайсыз, апа? Ооба. Ден соолугуңуз? Кудайга шүгүр. Оорубай жүрөсүзбү? Кудайга шүгүр. Эч качан оорубаң. Биздин пешенебизге аман болуң, кыздарыңыздын, балдарыңыздын, небере чөбөрөлөрүңүздүн пешенесинде, төрүндө жүрө бериңиз эч качан. Болуптур, балам, рахмат. Сагындым. Айналайын, эже. Дагы жолугушабыз, э? Кудай кааласа. Тынч болсун, баарыбызга ишиңизге ийгилик. Тынч бол, сен дагы тынч бол, балам. Эне, бул Москвадагы кызыңызбы? Ооба. Ким деген? Дилбар деген. Дилбар деген кызы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, андан кийин мына Европада да бир балаңыз бар беле? Ооба, мына келин. Азыр саналуу секундтарда мына ошол балаңыз менен да сүйлөштүрөбүз. Эне, деги эле бул менин энем программасынын максаты мына ушул алыста жүргөн балдар менен бири бирин, энени баласы менен байланыштыруу жана сагынычтарын телефон аркылуу болсо дагы мындай таратуу да. Ошон үчүн азыр мынакей кетип атат. Санат, ден соолуктарың жакшыбы? Иштеп атасыңбы, жүрөсүңбү? Айналайын, ака, тынч бол, айланып кетейин. Жакшысызбы, ден соолугуңуз жакшыбы? Кудайга шүгүр, тынч. Турасызбы, даамдыйсызбы? Ооба. Сиздин күйөөңүзбү? Силердин өмүрүңөрдү берсин, балам. Тынч болгула, баардыгыңар тынч болгула, айланайын. Катуураак. Бул канчанчы балаңыз, эне? 10-унчу, 10-унчу. Апам адашып калат кээде. 9-унчу. 9-унчусу да. 10-унчу, 10-унчу. 10-унан ашпадыңызбы? Ана ушинтип адашабыз да биз. Бул кимиси болду? Бул менен болду, ака. Эң кенже баласы. Бул эң кенже баласы. Баягы эне экен да. Манас. Үйдүн ээси. Ай, үйдүн ээси да, эсада болду. Ден соолуктарың жакшыбы, балам? Айланайын, силердин урмат сыйыңар менен, айланайын, тынч болгула. Мейли, өмүрүңөрдү берсин кудайым. Апакем, жашоо булагы, тартууладың мага өмүрдү. Апакем, көңүл чырагы, эч түшүрбөй аяйт көңүлдү. Апакем дайым кол, аксап калсам узун жолдорду. Урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, мен азыр ушу Ана Кызыл деген айылда турам. Жанымда болсо Оминахан эне турат, анын жанында болсо эки өзүнүн кан жанынан жаралган кыздары турат, анын жанында болсо неберелери турат, чеберелери турат, аны тегеректеп келиндери турат. Бүгүн Ана Кызыл айылында өтө чоң сүйүнүч, өзгөчө Оминахан эненин үйүндө 78 жашка 2 жаш кем, 80 жаш. Бул деген өтө сонун жаш. Кудайым буюрса, 100 жашка чыкканда келели деп ниет кылалы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы ушундай энеңиздердин сүйүнүчүнө, аны күлдүргөнгө, анын көңүлүн көтөргөнгө милдеттүүсүздөр. Бул «Менин энем» программасы. Мынакей, Минабар эже, Санабар эже, Дилбар эже, Динар эже, мына Москвадан Минаш эже, Европадан балдары чыгып атат, сегиз баласы талаада экен. Эне, бүгүнкү программа, ушул балдарыңыздын, неберелериңиздин, кыздарыңыздын сюрпризи жактыбы? Жакты, балам. Эгер сизге жаккан болсо, анда биз дагы программанын максатына жеткен болобуз. Эне, кудайым буюрса, кийинки жакшылыктарыңыздарга жакшы ниет кыла берели, анда дагы кызмат кылабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер болсо өз энеңиздерди ушинтип куттуктагыңыздар келсе, ушинтип мактагыңыздар келсе, анда биз жети дубанга барып кызмат кылганга даярбыз. Ал дагы телефондор менен байланышыңыздар, биз түн күн кызматтабыз. Урматтуу, кымбаттуу жана улуу деп дагы кандай сөз айтсак да жарашат сизге, Оминахан эне. Сизге рахмат, чоң рахмат. Ушундай балдарыңыз, неберелериңиз бар экен, сиз бүгүн бакыттын туу чокусуна жетип отурасыз. Көп жашаңыз, эне. Бул «Менин энем» программасы болду. Кийинки энелердин сүйүнүчүнөн жолукканча эсен туруңуздар. Эненин сүйүнүчүнөн жолугуу ар бир адамга да буйруй бербейт. Мынакей, сиздин да энеңиз ушундай болуп сүйүнсүн, ушундай болуп кубансын. Жакшы туруңуздар. Баардыгыңыз тынч болсун, эл журтум тынч болсун, балам. Калай калк тынч болсун, талаадагы балдарым, ушу эл журтум, коңшу колоңдорам тынч болсун. Ушу оорудан эсен аман ойноп күлүп чыгып кетели. Ушу оорубай, баардык эл журт оорубасын, балам. Эч такыр оорубасын. Тынч болсун. Сен да эсен аман балдарың менен тынч бол, бала чакаң менен. Ата энең барды, сен да тынч бол, балам. «Менин энем» программасы, баарыңыздар көрүңүздөр. Өткүнчү ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Элегиң болуп.